Ассаламу алейкум, жалпы YouTube көрүүчүлөр, Аалам Кабар каналыбыздын катталуучулары, туугандар! Сиздер көрүп турган мына ушул корейский К5 унаасы ноокаттан сатууга чыкты. Эми унаа тууралуу маалыматты берсек, бул унаанын чыгарылган жылы 2017-жылдын 12-октябрь күнү чыгарылган. Объему болсо 2, газ менен жүрөт унаа. Анан дагы Кыргызстанга келген жылы бул быйылкы жылы, 2023-жылдын 15-июнь күнү келген. Азыркы убакта ноокатта турат. Жогоруда айткандай, баасы болсо 12 900. Бул, туугандар, сатууга туура келип калыптыр, өзү негизи акча керек болгонуна байланыштуу. Растаможка болгон, оформление болгон, номер алынган, өткөрүп берүүгө да даяр экен, туугандар. Эми көрүп турасыздар, мына ушундай газ менен жүрөт. Эгерде ушундай унааны издеп жаткан болсоңуздар, биз ээсинин байланыш номерин мына ушул экран бетине коебуз. Өзүңүздөр дагы кенен унаа тууралуу маалыматты алсаңыздар болот. Андыктан ээси менен байланышыңыздар, соодасын берсин дейбиз. Эми ички салонуну бир сыйра көрсөтүп бериптир ээси. Дагы ички салон жактан өзүңүздөр маалыматты алсаңыздар болот. Мынакей, полный электропакет, ички салону ушундай, мультируль. Эми салонду көрдүңүздөр. Жогоруда айткандай, мына сиздер көрүп турасыздар, экран бетине ээсинин номерин калтырдык, соодалашып көрүңүздөр. Буюрса, машинанын абалы, ээси айтат, аябай жакшы дейт. Андыктан байланышып көрүңүздөр.